асабачыларды кылмыш жоопкерчилигине тартуу боюнча сотко берген доорусунда Усубалиев Турдакун Усубалиевич асабага жарыяланган ал жөнүндөгү материалдар жубайынын ден соолугуна өзгөчө терс таасирин тийгизгенин, асаба кесиптин окуган сайын оорукчан жубайы жаман боло берип, акыры өмүрлүк жарын асаба кесиптиндегилер өлтүрүп тынганын жазган. Бул чынында эле бизге коюлган өтө чоң доомат болчу. Соттун биринчи эле күнүндө ушул маселе каралды. Урматтуу судья, деди Түгөлбай, Турдакун Усубалиевдин жубайы көп жылдар бою оорунан тура албай ооруп жатканы жалпы кыргызга белгилүү. Доогер арызында аялым асаба кесиптин окуп жатып каза болду. Натыйжада аны асабачылар өлтүрдү деп айыптагып атат. Айтыңызчы, асаба кесиптин Усубалиевдин аялына киоскиден ким сатып алып барып турган? Ооруп, кыйналып, кесип окумак турган эч кимди көргүсү келбей, төшөктө жаткан кишини ой боюна койбой, как маңдайына олтуруп алып, ким ага жумасына 2 жолу асабаны окуп берип турган? Урматтуу судья, асабачылардын Турдакун Усубалиевичтин үйүнө киргенге, ооруп жаткан аялынын маңдайына олтуруп алып, күндө бирден кесектешип кесип окуп берип турганга мүмкүнчүлүгү болгон деп эсептейсизби? Доогердин бул боюнча конкреттүү далилдери барбы? Эгер Усубалиевдин аялына асабаны асабачылар алып барбаса, асабачылар окуп бербесе, анда кесипти Усубалиевден бөлөк ким алып барып, ким окуп берген болот? Окуп берип атып өлтүргөн ким болот? Дагы бир көңүл бура турган жактай, асабаны окуган эле адам өлүп кала берсе, анда республика боюнча дагы далай адам өлгөн болуш керек. Муну да тез арада тактап чыгып, каралып жаткан кылмыш ишине кошо тиркеш керек. Урматтуу судья, биз сизден ушул окуянын чоо жайын түшүндүрүп берүүңүздү сурайт элек, деди. Түгөлбайдын логикасына, чечендигине, ошондогу капкара кийим кийинип, анын ар жагында жаны бар экени же жок экени билинбей таш тайгатып олтурган судья тургай соттун имаратыда бир силкинип алгандай боло түштү. Усубалиевдин кошоматчылары, эми эмне дейт экенсиңер деп, биз Кочкорго барып, Усубалиевди коргоо комитетин түзүп келе койгон Курманбек Жумагазиевди бир карап, башкасын бир карап табабыз канып турду. Судья сот кеңешүүгө кетти, дейди да ишти кийинкиге жылдырды. Кийин келсек, аксакалдын аялымды асабачылар өлтүрдү деген жерин доорустан алып салыптыр. Бул бизге дымак берген чоң жеңиш эле. Бирок баары бир соттон утулат болчубуз. Утулдук. Аксакалдын Мелис Эшимкановду баш кылып 7 журналистке кылмыш иши козголсун деген тилегин сот канааттандырган жок. Кылмыш ишин граждандык ишке которду. Кесипке 5 миллион сом айып салды. 7 журналист Турдакун Усубалиевге 1,5 миң сомдон айып пул төлөөгө милдеттендирилди. Арасында бир куплет ыр менен соттолгон мен да бармын. Кийин сот аткаруучу жанымды койбой үйгө күнүгө келе бергенден улам аксакалдын 1,5 миң сомун төлөп берип кутулдум. Квитанциясын эстелиги деп катып жүрөм. 1,5 миң сомду Бекташ да төлөдү. Бир гана Жолдошбек Усубалиев кочкорлук болсо мен да кочкорлукмун, төлөбөйм деп төлөбөй койду. Бирдемке болсо ортого сарбагыштарды салам деп жадырап жайнап, чын эле Төрөгелди Баатырдын түз тукумунанмын деп мактанып калчу эле. Баатырдын тукуму коркпойт эмеспи деп тим болдук. Ошентип ак үйдөн келген жигиттер асабаны жаап, кассадагы 500 миң сомду, кагаз ташыган Жапон микроавтобусубузду, эски компьютерлерди, таракандар тукумдап кире калып чыга калып жүргөн эски диванды талашып, эски телевизорду жүктөп алып, кабинеттерди печаттап, өзүбүздү көчөгө кууп чыгып кете берди. Баарынан да Салижан Жигитовго жаман болду. Кансыз согушка Салижан эке да активдүү катышып, аксакал тууралуу Кремлдин так текеси деген чоң макаласын жарыялап жиберген эле. Ошондон кийин айтып атпайбы? Ушул эле Турдакун Усубалиевди кызматтан алып, Москөсү баш болуп, бүт республика төш болуп, үстүнө жугунду төгүп атканда жалгыз мен коргоп, мен ак сөзүмдү айтып чыккан элем. Көчөдөн бараткандар андан качып, айланып өтүп калганда аксакалга мен салам берген элем. Эми бая күнү салам берсем, алиге алмак тургай карабай өтүп кетти. Каяктан да Мелистин тилине кирип макала жаза салдым эле. Көңүлү кала түшкөнү көрүнүп турат. А Мелис оңбогур болсо, ебагыл Усубалиев менен кучакташып, чапанын жаап, калпагын кийгизип, алдынан өтүп, кечирим сурап жарашып алыптыр. Күйгөндө да орто жолдо мен күйүп атпаймбы? Мага эмне жок дейм да деп санын чаап каткырган. Асабанын далайдын кыжырын келтирген макалалары көп эле болгон, бирок такыр эле ыймандан кеткен кеси балким мына бул окуя болду деп ойлой берем. Убагында Совет министринин төрагасынын орун басары болуп иштеген, Кыргызстандын тышкы иштер министри болуп иштеген Кадырман эжекебизди Турдакун Усубалиевдин көңүлдөшү кылып жазып жиберип, элдин төбө чачын тик тургузган. Ким бирөөлөрдүн табасын кандырган менен, ким бирөөлөрдү жерге түкүрткөн иш болгон. Мунубузду мезгил кечирген менен Кудай кантип кечирсин? Айткылачы, 70тен ашып калган эжебиздин, энебиздин, 80ден ашып калган агабыздын, абабыздын бала бакырасы, небере чөбүрөсү,
жек жааты, куда сөөгү, келин кесеги, жерге жээги, чогуу иштеген санаалаштары, улууну урматтап кичүүнү сыйлап келген нарк насилдүү деген кыргыз эли ушул жорук үчүн асабаны, мелисти, асабачыларды каргабаганда анан беттеринен өпмөк беле. Бирок кандай болгон күндө да карапайым калктын таламын талашкандыгыбыз үчүн, карапайым калктын асабачыларга берген алкышынын арбындыгына ак үйдөгү жеп ичкичтердин каргышы өтпөй койду окшойт деп ойлой берем. Көз өткөндөн кийин Мелиске кандай эстелик тургузуш керек деген сөздөр башталды. Мен Мелисти бала чагынан бери жакшы билген, эч убакта аны сатпаган жакын досу, классташы, иним Мирбеке Мелистин эстелигин Хрущевдукуна окшотуп, теңин кара, теңин ак таштан жасатыш керек. Ошондо аябай туура болот. Мекеңди жакшы билесиң го, тирүү болгондо буга өзү деле макул болмок деп айттым. Бирок менин бул сунушумду эч ким уккан жок. Көз өтүп кеткенден кийинки өмүрүн легендага айланткысы келген кыргыздар өз турмушун реалдуу карай алганга үйрөнгүчө дагы далай заман өтөт окшойт. Бир жумадан кийин биз кайрадан чогулдук. Замира Сыдыкованын чыкпай келаткан кыргыз тилиндеги республика гезитин чыгарып, ар бир санына жакында агым деген жаңы гезит жарык көрөт деп рекламалап, бир ай бою эл журттун кулагына куюп олтуруп акыры агым болуп чыгып кеттик. Унутуп кала электи айта кетейин, Замира Сыдыковага түрмөдөн чыгып келгенден кийин республиканын редакциясынан жолуктум. Мен Агесте Бөкөнбаев Исанов көчөсүндөгү Акаев берген үйдө жашачумун. Чыгармачыл адамдарда кээде эмне кыларын билбей, 3 кошкондо арк терки басып калган күнү да болот. Мен да ошентип 6-күн эмне кыларымды билбей арк терки басып турсам, Ажыбекованын базарынан баштык көтөргөн Бекташ келатат. Жүрүш аке, бизге Замира дасторкон жайган атат деп калды. Калпелеге тенчиктеп болбогон ойма койбой, анын үстүнө ошол кезде Акаев бийлиги кесип жиберген кыргыздын кыз сайкалы менен учурашып, колунун учун кармап коюп актысы аргим-аргимдин эле шыбагасына туш келе берген кез эмес эле. Учурашайын, учурашпай кантип коеюн деп мен бардым. Анан үстөл даярдалып, бака-шака түшүп олтуруп калдык. Бир аздан кийин ырдай баштадык. Мен обонун Элмирбек жазып, ошол кезде эл оозунан түшпөй ырдалып жүргөн жалгыздыктан тажап бүттүм деген ырымды ырдасам эле, Замира балактап шалактап, өп көпкөсүнө батпай ыйлап жиберди. Көрсө элге алынып кеткен бул ыр дал ошол Замира олтуруп чыккан түрмөдө да күндүр-түндүр ырдалып турчу экен. Жабыркап өңдөн азгамын, жатсам да сен деп жаткамын, жашоодон орун тапсам да жаныңдан орун таппадым. Жарыгы белең берметтин, жабыркап көңүлдегидеттин, кароосуз калган кайыктай кайыр кош жаным мен кеттим, мен кеттим. Карап карабай кайрадан сени самап, күттүм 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 күттүм, жалжалым жалгыздыктан жадап бүттүм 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 бүттүм. Көпөлөк гүлгө конолбай, көңүлүм сыздап тололбай, серпилип сезим кыйналдым, сендейлер сендей бололбай. Карап карап кайрадан сени самап, күттүм күттүм жан бергем кандай кылам, жалгыздыктан жадап бүттүм. Кош дегим келбейт, кош дегим, коскобо бөлөк жок кебим. Кор болсом жалгыз айлам жок, кош дешер кишим жок менин. Карап карабай кайрадан сени самап, күттүм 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 күттүм, кантейин кандай кылам, жалгыздык жашоодон да тажап бүттүм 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 бүттүм. Мен сени күтүп
Ушул ырды уккан сайын түрмөдө олтурган күндөрүм эске түшүп ыйлай берем, деди Замира. Чынында эле Замира Сыдыкованын кыргыз демократиясы үчүн эмгеги баа жеткис. Жалпыга маалымдоо каражаттарынын ичинен биринчи болуп ачык айтып, ак сүйлөп, биринчи болуп бийликке жөндүү сын айтып чыккан гезит, биринчи жолу адилетсиз соттун азабын тарткан гезит дал ушул Замира негиздеген республика гезити болгон. Эгер республика гезити болбогондо, ачык айтып ак сүйлөө деген кандай болоорун, эркин басма сөз деген кандай болоорун так ошол Табылды Эгембердиевдин, Бекташ Шамшиевдин, Токтобай Мүлкүбатовдун, Жумамамбетовдун жана башкалардын макалалары болбогондо, алар аркылуу элдин көзүнө эле эмес, көөдөн көкүрөгүн ачкан Замира Сыдыкова болбогондо, Мелис да, Асаба да, анын журналисттери биз да болмок эмеспиз. Мелис болуш үчүн адегенде дал ушул республика гезитинин бийликке сын айтуу принциптерин, Замиранын Канданбектен кайра тартпаган көк жалдыгы менен тажаалдыгын таптаса туурап жүрүп тишин курчуткан. Муну көбү байкабай калды. Байкагандар, билгендер эмнегедир чындыкты айткылары келбейт. Кийинки жаштар болсо кими жалган, кими чын экендигин билишпейт. Билели деп окушпайт. Ошондуктан жаңы доордогу кыргыз журналистикасынын тарыхын иликтеп изилдөөчүлөр Кыргызстандын эркин журналистикасында сөз эркиндигин ким баштаган деген суроого жоопту Асабадан эмес, дал ушул республикадан издеш керек деп ойлойм. Республика гезитинин Аскар Акаевдин президенттик мөөнөтү бүтөөрүнө баланча күн калды деп календарды санап турган рубрикасы күн сайын бийликтин өмүрүн санап, Майра Макаеваны кыжынтып, Аскар Акаевдин жаан токтобой жалтылдаган башына тынбай таап турган тамчы болгон. Айрым өткөндү билип билбей жазган журналисттер кыргыз журналистикасындагы басма сөз эркиндигин Асаба гезити баштаган деп карандай калыпты жазып келатышат. Асаба гезити туңгагынан арылып, кас туруп, телчигип, отугуп, элге таанып алганга чейин кадимкидей эле Аскар Акаевдин бийлигинин камчысын чапкан гезиттердин бири болгон. Мелис Эшимканов, Каныбек Иманалиев баш болуп Аскар Акаев деген китепти Казакстандын Алматы шаарынан чыгарып келип чиновниктерге таратышкан. Аны орусчага Осмон Акуни Ибраимов которгон. Акаев да 4 жылдай жакшы иштеп келип, 4 жылдан кийин бузула баштаган. Мелис ошондон кийин гана бийликти сындаганга өткөн. Акаевди чын эле баарыбыз мактап турганбыз. Бир ирет Майра Макаева Мелиске чалып, Мелис мени жөнөтүп, президенттин аялынан мен интервью алгам. Мелис кезектеги планировкада айылдагы бир окуяны айтып берди бизге. А кезде ат башынын мектептеринде жалаң эле немис тилин окутчу. Мугалим жогунан жарым жылга чейин немис тилин окубай калдык. Бир күнү эле мындан кийин немис тилине мен сабак берем. Сайракан деген эжейиңер мен болом деп эле бир жаш мугалим кирип келди. Алгачкы сабагын саламдашканды үйрөтүүдөн баштады. Балдар, сабакка кирерим менен силерге мен Гутен Морген деп учурашам. Силер мага Гутен так деп саламдашасыңар. Макулдаштыкпы деди. Өмүрүбүздө укпаган бул сөздү кайра кайталатты. Анан бир күнү баягы жаңы эжекебиз кирип келип эле Гутен Морген деп жадырап жайнады. Биз кашайып, эжейибиз жаттаткан немис сөзүн унутуп калыппыз. Былтыйып бири-бирибизди тиктедик. Эмне деген сөз эле деп такыр эстей албай койдук. Эжекебиз китебин көкүрөгүнө кыскан бойдон күлүмсүрөп, дагы бир жолу Гутен Морген деди. Ким айтып ийер экендигинсип бизди үмүттүү көздөрү менен тиктеди. Баягыдан да жаман былтыйдык. Аңгычылар артыбыздан Хайыл Сайракан деген үн чыкты. Карасак Жекшен немистин солдаттарындай болуп колун алга сунуп турган экен. Эжекебиз каткырып жиберди. Мелистин аңгемесине боорубуз эзилгенче күлдүк. Анан биз ошол аңгемедеги Хайыл Сайраканды баш тема кылып, алдына саясат, кылмыш, анан жана башка окуялар тууралуу майда маалыматтарды берип турганга ылайык рубрика ойлоп табалы дедик. Агымдын кийинки санына Хайыл Сайракан жана анын көзгө басар инилери Саясалы, Кирималы, Итагдалы деген рубрикалар пайда болду. Агымдагы баш темалар менен каллаштарды, рубрикаларды биз эшикте тамеки чегип туруп эле таап келе калчубуз. Агымда Асабадан кем болгон жок. Алымдын ар бир макаласы Акаев бийлигинин от көргөн да көрбөгөн да жерине чейин кирип куйкалап турду. Айласы кеткен бийлик кээ бир сандарын Кудай берген үбөңдүү байларына дүңү менен саттыртып алып, кээ бир сандарын элге жеткиртпей өрттөп жок кылып жатты. Агым агада болбой ага берди. Бир күнү редакцияга өрттөөчү бөтөлкө ыргытышты. Окуя таңга жуук болгондуктан Кудай сактап бөтөлкө ойго олтурган кароолчубуздун мойнуна түшүп, курткасынын саң-саң жакасын бир аз өрт алып, полго жабышып, суу куюп атып өчүрүп калдык. Кокус түн болгондо биздин эле редакция эмес, бизден башка канчалаган мекеме жайгашкан килейген имарат күйүп кетет болчу. Милицияга бердик, бирок пайда чыккан жок.
Эртеси Эсенбай Калдаров башкы редактору болгон Эркин Тоогести калың элди каратып туруп, Акаев бийлигин элге жаманатты кылгысы келген Мелис Шимканов өз редакциясын өзөрттөдү деп жазып чыкты. Биз ага Жолдошбектин темасын мен коюп берген Эгемендүү Эсенбай деген макаласы менен жооп бердик. Мелисти бирөөлөр пайгамбар десе, бирөөлөр Азесил дешчү. Экөө тең туура болчу. Мелисти бирөөлөр гений десе, бирөөлөр злой гений дечү. Экөө тең туура болчу. Баратбай Мелисти алтынсың, бирок шүмшүксүң дечү. Бу да туура болчу. Султанбек Акторпок Мелисти түшкө чейин кишисиң, түштөн кийин итсиң дечү. Ада туура болчу. Жолдошбек Төлөгөн Кимбайкеге инең дурайын мекечал келип калбады, куйбайсың батыраак дечү. Чолпон Мелисти Мелис байке алтынга окшоп жалтылдап туруп эле бир заматта фундаментке да жарабаган ташка айланып кетмеңизди токтотпойсузбу дечү. Жылдыз Мелисти Кыргызстанды кырылыштырып коюп жылуу бурчта гана жылмай олтурасыз дечү. Бу да туура болчу. Мелистин гороскобу стрелец эле. Туулган күнүндө ар кими биз өз каалообузду айтып куттуктадык. Мага сөз келгенде стрелецтер ар дайым адамдардан алдыда болгонду каалайт. Бул белги менен төрөлгөндөр мен гана болсо, мен айткандай гана болсо деп самайт. Алар адамдарды өз идеяларына оңой ишендирет. Алар адамдын шайтаны болот. Сөөктү жибитип, жанды эритип сүйлөйт. Элдин башын бир заматта айлан көчөк кылат. Мындайлардын келбети келишип, сурайылдай болуп, өңүнүн сулуулугун айтпа. Тилинен бал тамат. Дайыма башкарганды жакшы көрөт. Кээде экинчи 100 карашкыс болуп душмандашкан кишилер менен эртеси эч эчтеке болбогонсуп, коюн колтук алышып, тил табышып, кучакташып кете берет. Эл анын айткандарына чындап эле ишенип, андан бөлөк эч кимди укпастан, эч нерсеге карабастан салпылдап артынан ээрчип алат. Ээрчитип баратып кокусунун алдынан аркан бойлогус аң же жар чыкса, өзү ойт берип буйтап кетет да, артында келеткандардын баары аңгеке кулап түшүп жок болот дедим. Мелис кыраан каткы күлдү. Өз жазкандарын өз окуп алып ырахат алган, өзүнүкүнөн бөлөктүн баарынын жазкандарын жактырбаган Алым Токтомушев Мелистин айтканынан чыкпай, сыйлап, тил алып, угуп иштеди. Мелис кийин ага 4 бөлмө үй сатып берип эрдик кылды. Анда Асабанын илгерки Ленинчил жаш кеситиндеги эски имаратында турган чагы. Сизге келишиптир, чакырып атышат дегенден чыксам, узундуу кыскалуу болуп, Жаныш Кулманбетов менен Алым Токтомушев турат Далисте. Учурашсам, келип калдык, иш жок. Мелис иниң эмеспи, айтып көрбөйсүңбү деди. Алым кыбың-шыбың этип, колум майда ушалап. Элпек жаным дароо эле Мелиске кирип барып иштин жөнүн айттым. Жанышты алам, Алымды ала албайм деди Мелис. Эмне үчүн? Аныңыз ичет да. Ичет, бирок Алым бир эле күн ичкенде шыйрагына чейин күйгөн ширеңкедей болот чөт. Коркпо меке. Мен деле ичип жүрбөймүн дедим. Мелис күлүп жиберип, кирсин деди. Ошол күнү Жаныш да, Алым да кызматка алынды. Жаныш мыкты иштеп атып эле кийин өзү бошоп кетип калды. Сиздер, урматтуу радио угуучулар, Кыргыз Республикасынын эл акыны, Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты Шайлообек Дүйшеевдин Агындылар аттуу китебинен автордун көркөм окуусунда улантып уктуңуздар.